Ал эми солдаттардын арасында, мына кызмат кылган контракт солдаттардын арасында, бизге досрочный келген солдаттардын арасында ошол жанагы дедовщина деген уставдык бузуулар деген болбосун. Ушуну командирлер карап чыккылаган дагы бир жолу. Уктуңарбы? Балдар армияга келгенден кийин балдарды кээ бир жерлерде эми силерден азыр анча андай маселе түшө элек, бирок кээ бир жерлерде балдарды уруп салап токмоктоп койгондор бар. Мына кече эле Сүлүктүдө ошондой случай болду. Так, эгерде кайсыл бир солдат зап катарда турган болсо, командирин кошуп туруп жазалайбыз. Командирлер күнү түнү көзүңөрдү албаса ошону карагылагын. Эгерде ошого карабастан дагы бузуулар болуп, же солдаттардан ата энелеринен, солдаттардан ушундай бир кайрылуулар түшө турган болсо, командирлер жазага тартыласыңар. Имейте в виду. Мен муну командирлерге айтып атамын. Анан дагы билинбей калып кетет, көрүнбөй калып кетет дебегилегин. Туура солдатты тарбиялаш керек, солдатты даярдаш керек. Бирок ошонун бардыгын уставдын чегинде даярдаганга мүмкүнчүлүк бар. Ошону жасагылаган. Уставдан ашып кетпегилегин. Анан солдаттарды дагы бир мурда ушунчалык кээде ушундай маселелер болуп калчу эле. Бирөөлөрдүн үйүнө барып иштетип, бир жерлерден башка бир иштерди жасатып, солдаттын милдетинен башка ишке алып барбагылаган. Солдаттын милдетинен башка бир айыл өкмөт суранса, же болбосо башка бир адамдар суранса, алардын үйлөрүнө барып жардам берип, же болбосо командирлердин үйлөрүнө барып жардам берген, курулушка катышкан солдаттарды көрбөйүн. Андай болсо командир жооп бересиңер. Мындан ары ушул маселе боюнча өтө каттуу карайбыз. ГУКРден барбы бул жерде? Ким бар? Вот. ГУКР ушул маселени каттуураак карагылаган. Макулбу? Ушуну каттуураак карап, көзөмөлдөгүлөгүн. Мен айтып кете беремин. Анан силер кайра бул кетти, айтып койду, болду, унуттук деп, кайра жосундарды баштай турган болсоңор, каттуу жазалаймын. Мындан ары аскердик тартип деген өтө каттуу болот. Мына ушундай имаратыңар бар. Бардык шарттар бар. Кызмат кылганга бардык шарттар турат. А силер болсо, кызмат кылыштын ордуна башка нерселер менен машыга турган болсоңор, анда силер каттуу жазалайбыз. Ошону ГУКР каттуу көзөмөлгө алыңыз. Макулбу?